Саламатсыз ба, біздің каналға қатталып, ақырқы жаңылықтардан қавардар болыңыздар. Жылдыз Жолдошова. Садыр Нурғожоевич, бардық мәселені ұры атыменен чечперсенер абал орлошып баратад. Үкмөт энергияға болғон тарифті бір сомды нашырбаш керек, мұндай пікерін саясатчы Жылдыз Жолдошова білдірді. Акыйкат үчүн айтып коюшум керек. Тилекке каршы жөнөкөй жараандан баштап өлкөбүздүн президентине дейли жыргаган эч ким жок. Биздин республикада баткен окуясы, COVID-19, кымбатчылык, суунун тартыштыгы, коррупция менен күрөшүү, контрабанданы ооздуктата албай контрабанданын гүлдөп жатканы, чабал кадрлар өз милдеттерин так аткара албаганы жана башка толтура көйгөйлөр. Ачык айтсам, азыркы учурда элибиз да, бийлик да жүдөп турган кезе. Себеби бийлик ырааты менен өз ишин алып бара албаганында, биринчи ирет айыл чарбага жана COVID-19 каршы иштеш керек эле бийлик төбөлдөрү. Андан соң электр энергия маселесине көңүл бурса туура болмок. Ошону менен бирге өкмөт энергияга болгон тарифти бир сомдон ашырбаш керек. Анткени азыркы болуп жаткан чакчалекей башкаруу, ошондой эле акырындык менен болуп жаткан нааразычылык чыңалуу көзүндө көрүп билбегендей чоң толкундоого алып келиши мүмкүн. Ошондуктан Садыр Нургожоевич, бардык маселени иреттеп, ыраат менен чечпесеңер, абал оорлошуп баратат. Албетте, бул дагы бир сунуш. Кандай чечим кабыл алсаңар, өз эркиңер, деп кошумчалаган Жолдошова. Булак Назаргиз чекетке ийже. Садыр Жапаров мыйзам бузугандар жөн эле кызматтан кетпейсиңер, камалып кетесиңер деп билдирди. Ооба, реформа карамак каршылыкты жаратат. Аны эрктүүлөр менен күчтүүлөр гана кыла алат. Чындыгында көптөгөн жылдар бою мамлекет муктаж болгон реформаны Жапаров жасап жатат. Бир муштум болуп бириксек, Кыргызстан тез эле өнүккөн өлкөгө айланабыз. Салтанат Урулдаева. Өмүрбек Текебаев мандатын кайтарып алуу үчүн сотко кайрылды. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев депутаттык мандатын кайтарып алуу үчүн сотко кайрылды. Бул тууралуу 24 чекит КЖ агенттиги билдирди. Маалыматка караганда Текебаевдин мандатын кайтарып алуу боюнча соттук отурум 25 июнда 1 май райондук сотунда каралат. Эске салсак, Өмүрбек Текебаевдин ордуна Шыралы Абдылдаев мандат алган. Булак медиа-центр чекитке ийже. Путин. Россия өзүнүн жана коңшулардын коопсуздугу үчүн баарына даяр. Владимир Путин Россия эч качан өз оюн башкаларга таңуулабай турганын, ал эми дүйнөлүк жана аймактык көйгөйлөрдү саясий дипломатиялык ыкма менен чечишүүгө даяр экенин белгиледи. Москва шаарында өтүп жаткан эл аралык коопсуздук боюнча 9-чу Москва конференциясында Россия президенти Владимир Путин өз өлкөсүнүн эл аралык мамилелер жаатындагы позициясын эске ала кетти. РИА Новости агенттигинин жазганына караганда Путин Россия өз элинин коопсуздугу үчүн бардык аракеттерди көрөрүн айтты. Кечээ өлкө тарыхындагы эң өкүттүү даталардын бирин белгиледик. Туура 80 жыл мурда фашистик Германия биздин мамлекетке кол салган. Бул окуя бизге чоң сабак болгон. Андыктан Россия өз элинин коопсуздугу үчүн колдон келген аракетин жасайт. Куралдарыбызды күчтөндүрөбүз, дипломатия жолу менен сүйлөшүүгө аракет кылабыз. Кызыктар тараптар менен диалогко барабыз, деди Путин. Ошол эле учурда президент Россия эч качан өз оюн башкаларга таңуулабай турганын, ал эми дүйнөлүк жана аймактык маселелерди саясий дипломатиялык ыкма менен чечишүүгө даяр экенин айтты. Россия эч качан өз оюн башкаларга таңуулабайт. Дүйнөлүк жана аймактык көйгөйлөрдү саясий дипломатиялык ыкмалар менен чечишүүгө салым кошкубуз келет. Россия жаратмандыкты колдойт, деди Россия Федерациясынын лидери. Мындан тышкары Путин Россия коңшу өлкөлөрдүн коопсуздугу үчүн жоопкерчиликтүү экенин эч качан унутпасын белгиледи. Коңшулар менен ажырагыз тарыхый жана маданий байланышыбыз бар. Биз алардын коопсуздугу үчүн жоопкерчилигибизди унутпайбыз. Биздин жалпы континентибиздеги тынч жашоо жана ачык асман үчүн аймактык чыр-чатактарды басаңдатууга салым кошо бермекчибиз, деди ал. Эл аралык коопсуздук боюнча Москва конференциясы коргоо мекемелеринин
эл аралык уюмдардын жана бейөкмөт эксперттердин башын бириктирип, коопсуздук боюнча жыл сайын өтүүчү форум. Булак Спутник Чекитке ИЖИ. Июлда күйүүчү майдын баасы дагы 4-6% кымбаттары айтылды. Көп товарлардын, анын ичинен мунай заттарынын баасы тездик менен өсүп жатат. Бир жыл ичинде баа 85%дан да жогорулады. Июль айында Кыргызстанда күйүүчү май дагы 4-6% кымбатташы мүмкүн. Бул туурасында Кыргызстандын нефтрейдерлер союзунан билдиришти. Маалыматта учурда көп товарлардын, анын ичинен мунай заттарынын наркы улам өсүп жатканы айтылат. Фьючердик баа бүгүнкүгө 1 бареллине $75 болгон, ал эми жыл ичинде 85% кымбаттаган. Суроо талап өсүп жатат. Банк оф Америка берген анализге таянсак, Брент мунайынын 1 баррели 2022 жылы $100 чыгат. Мындай божомолдорду ири нефтрейдер Трафигура жана америкалык Goldman Sachs банка айтып жатат. Баанын көтөрүлүшүн суроо талаптын көп, ал эми сунуштардын аз болушу менен байланыштырып жатышат деп айтылат маалыматта. Бул тармакта иш алып барып жаткандар Казакстанда да мунай заттарынын баасы кымбаттап жатканын кабарлашты. Рынокко Павлодардагы мунайды кайра иштетүүчү заводдогу 24 июлдан 16 августка чейин жасала турган оңдоо иштери таасирин тийгизген. Рынактагы эксперттердин айтымында бул маалда күйүүчү май тартыш болуп, ал өлкөнүн түндүгүнө Россиядан келген импортту көбөйтөт. Трейдерлер май берген бир катар тараптар мындан аркы баанын өсүшүн күтүп чектеп койгондуктарын айтышты. Баа Өзбекстанда да көтөрүлгөн. Муну Россиядан келчү мунай заттарынын наркы орточо эсеп менен тоннасы $25-30 чейин кымбаттаганы менен түшүндүрүштү. Россияда мунайдын баасынын өсүшүнөн жана рубльдин курсунун алсыздыгынан улам бир катар чаралар көрүлүүдө. Мисалы, биржада күйүүчү майдын сатылуусу көбөйүп, демпфердик механизмдер тизгинделүүдө. Мунай компаниялары менен макулдашуулар жүрүп, ички рынокту камсыздаш үчүн экспортко тыюу салууда каралууда. Россиянын май койган бекеттеринде баа бир айдан бери 13 майдан тарта токтоосуз өсүп жаткандыгы айтылды. Бүгүн ички рынокта АИ-92 үлгүсүндөгү бензиндин дүң баасы 54 000 рубль, ал эми экспорттук наркы тоннасына 67 000 рубльден ашып кетти. Дизель майы мындай абалдан улам Европада асмандап жатат. Тарыхый рекордду жаңылап 6% кымбаттады деп айтылат маалыматта. Нефтрейдерлердин билдиргенине караганда, июлда күйүүчү майдын баасы дагы 4-6% чейин көтөрүлөт. Булак Спутник Чекитке ИЖИ.